Тиги обойдун байкуш курсак ачканынан жатыр тигинтип, оозун ачкан бойдон. Желе Алганский Pictures представляет. Кудай сакта, бул желелерге өзүм деле асыла тургандай болуп калыптырмын. Жөргөмүш биякта эле калыптыр. Дагы жакшы, багыма актай турган жер жок. Мондай ысыкта үйдүн баарын актасам, анда селедка болуп жатмакмын да. Люстра жууганды итимдей жаман көрөм. Абайла деген киши жок да, мени жулкулдатып жууп атсам, тогур деле аскерден чачтарым түшүп калайын деди. Азыр тамдарды элдер укмуш эле кылып салып атышат килеген кылып. Бирок мурунку замандын кишилери айтат го, үйүбүз кичинекей болсо да, эл үзүлбөчү, конок болуп кеткен адамдар көп болчу деп. Азыр болсо үйдү заңгыратып салат, ичинде эч ким жок, даже коноктор дагы келбейт деп. Келсе дагы үйгө жатышпайт, кайра эле кетип калышат түндөп. Анан ойлоп койдум да, адамдар ушундай шашып жашап калышканбы деп. Конокко барсаң деле бир күндө шашып эле кайра эле кетесиң го. Ошондо тамдарды элдер для красоты салып атышабы же болбосо жашаганга жараша сонун үйдө жашайын кайф менен деп салып атышабы? Эси болсо дагы, үйү жоктор үйлүү болуңуздар. Менин видеолорумду көрүп жаткандар, мени менен чогуу болуңуздар. Үйдү аягына чейин сиздер менен чогуу ремонт кылабыз. Ымпыйып жөн эле көрө бербей, каналыма катталып, лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер.